Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн 20-май 2024-жыл, туугандар. Мен сиздерге Мады тарапта жайгашкан Баш Булак айылынан сатыла турган 5 сотук тегиз жер участок тууралуу маалымат бермекчимин. Срочно сатыкка чыкты. Видеонун аягына чейин көрүңүздөр. Мен турган жер бул Мады тарапта жайгашкан Баш Булак айылында турам. Бул жерге келиш үчүн сиздер Мады тарапта жайгашкан Баш Булак айылына кирип келе бересиздер. Баш Булакка киргениңиздерде жолдо мектеп, айыл өкмөт бар. Ошол жактан өткөнүңүздөрдө ушул чоң жолдун боюнда сол тарапта жайгашкан ушул эски вулканизациянын местосын билесиздер. Азыркы учурда көчүп кетиптир. Ушул жерден мына көчөгө кирип, ичкериге түз жүрүп бара бериңиздер, маалымат беребиз, туугандар. Негизи сатыла турган жер участогубуз жакын эле, бара бериңиздер. Туугандар, бул жака түз чыгып келе бересиздер. Дөңдөн чыкканыңыздарда ушул көчө менен бул жака 200 метр түз жүрүп барсаңыздар, ушул көчөнүн оң тарабында, боюнда сатылуучу жер участок жайгашкан. Тактап айтканда, мына ушул сары үйдү көрүп атасыздарбы? Ушул сары үйдөн кийинки эле сатылуучу чек болуп калат. Кудай буюрса, мына жер ушул көчө чоң центральный көчө болот экен. Ушул чоң көчөнүн эле боюнда оң тарапта сатылуучу ушул 5 соток жер участок жайгашкан, центральный көчөнүн эле боюнда. Жери 5 сотых, тегиз экен, туугандар. Анан узун турасы 20га 25, кызыл китеби бар, документтери так. Закон түрүндө өзүм жакшылап өткөрүп берем деп атат. Биринчи мен чек араларын түшүндүрө кетейин. Мынакей, казыктар кагылган, көрүп атасыздарбы? Көчө жака чейин бул жагы узуну 25 метр, анан бул жагы 20 метр, 20га 25. Анан мына ушул көчөнүн эле бет маңдайында могул жерге көчө түшөт экен, туугандар. Бул жака карап кете турган эки көчөнүн кесилишинде ушул чек жайгашкан. Келечеги бар жер, туугандар, колдон чыгарбаңыздар. Свет бар, столбалар келген, көрүп атасыздар. Анан бул жерде Баш Булак деп коет, туугандар, бекеринен айтылбайт. Жерде бир 30 метр, 40 метр казсаңыздар, артезиан аталышындагы таза суу чыгып турат. Керек болсо, шаардагы көп эле райондор ушул Баш Булактын суусунан ичет. Көп эле домдо жашагандар билет, туугандар. Мынакей, үйлөрдүн саны дагы көп, зерикпей жакшынан көргөзүп коеюн. Күндөн күнгө үйлөр түшүп атат, туугандар. Келечеги бар жер. Мына ушундай. Так. Кызыл китеби бар, документтери так, закон түрүндө өткөрүп берем деп атат. Анан мына топурактар, үч КАМАЗ шагыл дагы бүт баардыгы сиздерге бонус катары калтырылат экен, туугандар. Эске алып коюңуздар. Эми баасын айтайын. Так, канча деди эле? Азыр бул жак телефондон карап айтып коеюнчу, унутуп калыпмын. 930 000 сомго бааланды. Анан ала турган реальный адам болсо, жакшы кеми болот экен. Вариант обмен жолдорун ээсине чалып өзүңүздөр айтасыздар. Баарыңыздарга ийгилик, колдон чыгарбаңыздар, туугандар. Центральный жолго деле жакын экен, шаарга деле жакын, абасы таза, тынч, сонун айылдардын бири. Анан үйлөр күндөн күнгө көбөйүп атат, туугандар. Аракет кылыңыздар.